Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге баарыңыздар эле билген, Ош шаарына жакын эле жерде жайгашкан, Ачыдан сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Шаарга жакын, Ачыны билесиздер, бул Ачынын кире бериши, үйлөр толтура, суу бар, свет бар. Келүү жолун бир түшүндүрүп алайын биринчи. Ачыга сиздер Фуркаттагы эски мал базарды билесиздер, ошол жактан жүрүп келсеңиздер болот же болбосо 10 адыр бар, ошол жактан жүрүп келсеңиздер болот. Могул жакта эки завод бар экен, ориентирди ушул жерге аласыздар, кандай завод экенин билбейм. Так, мына бул жак ошо канал, суу кеңири, ушул жактан эле суу тарттырып аласыздар. Бул жер Ачынын кире бериши, бул жерде магазин бар, свет бар. Сатылуучу жер участогубуз ушул үйдүн мына каптал тарабында, мына жерде. Барыңыздар, көргөзөйүнчү жакшылап. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге келип калдым. Өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, Ачынын кире бериши бул жер, и үйлөр дагы толтура. Мына караңыздар, үйлөр күндөн күнгө ушундай көбөйүп аткан учуру. Эмнеге себеп дегенде, мына свет бар, туугандар. Анан жана айтып өттүм, мына каналга дагы жакын, каналдан сууну тарттырып алсаңыздар болот. Эми жер жөнүндө жакшылап информацияны берейин. Мына жер жол, туугандар, генпланда. Мына, кадимкидей эле жол, жолдун эле мына тарабында сатылуучу жер участогубуз турат. Мына үйдү көрүп атасыздарбы? Ушул үйдүн эле тушуда 6 соток, 20га 30 болот 6 соток болгондо. Кызыл китеби бар, баардыгы жакшы, сразу закон түрүндө госрегистрден өткөрүп берет, кудай буюрса. Коммуникация боюнча айта турган болсок, мына светти көрүп атасыздар, адамдар жашайт, туугандар, мына бүт баардык үйлөрдө. И суу маселесине келе турган болсок, могул жакта каналды көрүп атасыздарбы? Ушул каналдан сууну мотор аркылуу тарттырып алсаңыздар болот. Эми келечеги бар жер, кудай буюрса, секин секин баардыгы болот, өнүгөт, шаарга деле жакын. Могул жерде магазин дагы бар, туугандар, ориентирди ушул жерге алсаңыздар болот. Анан ушул Ачынын мына генпланы могул жерде турат, көрүп атасыздарбы? Чертеждору ушул жерге илип коюптур, келип карап, таанышып кетсеңиздер дагы болот. Жакшы, тынч, абасы таза, сонун жер, главный шаарга жакын. Дагы эмне маалымат берейин? Менимче, түшүндүрө алдым. Бул жагы ошо көчө, генплан боюнча бул жака кеткен кадимкидей эле көчө, көчөнүн эле боюнда 20га 30. Баасы канча дей турган болсоңуздар, келишим баада. Баасын мындай айтканда ээси айтат. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум, өзүнө чаласыздар же WhatsAppтан жазасыздар, өзү баасын айтат, туугандар. Кыскасы, эми сата турган ою бар, жакшы эле баа, чалып сүйлөшүп аракетти кылыңыздар. Өзү мындай жерлерден жер анча продажага деле чыга бербейт, чыкса дагы о жогору жактан чыгат, и алар деле сатылып кетет, туугандар. Бул жер ошо Ачынын кире бериши, өзгөчөлүгү ушул, мына ушул жер, туугандар, көрдүңүздөрбү? Мына кошунанын үйү, забор турат, ошонун эле мына жаны болуп калат да. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр жер издегендер көп, бүт баардык тааныш, группа, тууган уруктарга жиберип койсоңуздар, алардын жер алышына себепчи болуп каласыз.